Eger de çındık, alardın kaalolorna eğerçise, albette, asmanlar menen jerler jana alardagılar buzulup geteer ele. Jok, alarga biz eskertme berdik, birok alar andan baş tartışuuda. Kur'an'dagı moral, jürüm turum mıyzam ereceleri. Moral degen söz kırgızdan sözü bolbogonduktan oşondой эле азырынча bir söz менен которула электигинен bu sözdün аныктамасын айтып түшүндүрө кетсек. Moral latın sözünden алынган moralitas, ürp adat, eldik kaada salt, kulk münöz degen sözlördü түшүндүрөт. Кадимки жөнөкөй söz менен кыскача түшүнгөндө моралдык деген сөз айтылганда жакшына, мээрумдуу, чекке ылайыктуу туура жүрүм-турум түшүнүлөт. Анын тескериси аморалдуу деп айтылган учурда туура эмес, чектен ашуу, жамандык, бузулгандык, надандык түшүнүлөт. Философиялык түшүнүк боюнча кыскача айтканда мораль бул адамдын чекке ылайыктуу жүрүм-турумун жөнгө салып туруучу эрежелери. Мораль эмне экендигин түшүнүү үчүн эң алгач жамандык менен жакшылыктын айырмасын, adilettüülük jana adiletsizdikti, boorukerlik je mıkasılık degen sözlördün manisin daana bilüü gerek. Биз азырынча ушул тасманы көрүп жаткан мезгилде өтө көптөгөн адамдар кыйынчылык тартып азап чегип жатышат. Алардын кээ бирлери ачкачылык менен алып урушуп, эптеп тирүү калуу үчүн күрөшүүдө. Kimdir bürolor jaş mezgilinden ele janı tınbay iştöögö argasız. Kee bir baktısızdar öz üylörünün kuulup çıkarılgan, üy bülö bala çakasından ajıragan, kaçkın degen atka konup ata mekeninden aydalgandar da bar. Çındığında ar günü gazeta, jurnal, televizordon uşunday baktısız insandar kabılgan abalda ugup görüp ele jürobüz. Бирок баарынан өкүнүчтүүсү көпчүлүгүбүз ушундай адамдардын тагдыры тууралуу уксак да, эч ойлонбостон ошол эле учурда газетанын башка барагын ачабыз же телевизорду башка жака дароо которо салабыз. Дүйнө жүзү ушундай адамдардын кабыл болгон бактысыздыкка кайдыгер боло берсе, аларга жардам бербесе, каралашпаса, анда адилетсиздик, кайгы капа жана азап чөгүү эч токтобостон улана берет. Ушундай көйгөйлөрдүн чечилүүсүнүн жалгыз жолу кыйынчылыкка туш келген бактысызга каралашып жардамдашып, акысына эч нерсе сурабаган, андан эч нерсе күтпөгөн ар бир адамдын ак ниеттүү аң сезимине жатат. Ыйман жолу, тагыраак айтканда, Аллах Таалага болгон ишенүү жолу адамдын ак ниеттүүлүгүнүн бирден бир булагы болуп эсептелет. Чын ыкласынан Кудайга ишенгендер болгон күчүн, мүмкүнчүлүгүн жумшоо менен муктаж болгондордон эч жардамын аяшпайт. Алар Аллах Тааланын ыраазылыгын гана бездешет. Ыйык Куранда чын ыкластуу, ак ниеттүү, ыймандуу момун инсан кандай болушу керектигин төмөнкүчө баяндайт. Алар өздөрү ачка болуп турса да, жетимдер, туткундар жана жакырлар менен азык оокаттарынан бөлүшүшөт. Биз силерден ыраазылык да, сый да күтпөгөн Аллахтын ыраазычылыгы үчүн гана тойгузабыз. Биз эгебизден жана беттерди бырыштыруучу оор күндөн коркобуз дешет.
Барнан улук Аллах Тааланын ыймандуулар үчүн тандаган адеп ахлагы чыныгы ыкласты жана чоң курмандыкты талап кылат. Адамзат Аллах Тааланын эскерткен чын ыкластуу ак ниеттүүлүккө жеткенде гана дүйнө жүзүндө бейпил, тынч турмуш жана адилеттүүлүк, бактылуулук башталат. Тескерисинче боло турган болсо, анда азыркы учурдагы болуп жаткан эл арасындагы мыкаачылык, душмандык, адилетсиздик, жырткычтык дайыма өкүм сүрмөкчү. Саяси амбицияга эскертүү. Бүгүнкү күндө саясат көпчүлүк адамдар үчүн акча табуучу булак катары болуп калды же болбосо өз кызыкчылыгын көздөгөндөрдүн куралы катары колдонулуп келет. Саясат элге кызмат кылуу миссиясын такыр жоготуп койду. Саясатчылардын көздөгөнү кандай болбосун, жогорку бийликти көздөп эптеп жетип, ал жерде мүмкүн болушунча көпкө чейин олтурууну каалашууда. Бул үчүн баарын жасоого даяр турушат. Элге кызмат кылуу жөнүндө сөз да кылбай калышты. Кылса да сөз бойдон кала берет. Алар адамзатын мыйзам чегинен чыгуудан бир да тартынбай, уялбай да калышты. Диктатордук бийлик өкүм сүргөн өлкөлөрдө абал айтып болуусу аябай оор. Жөнөкөй карапайым эл кедейчилик, ачкачылык жана түрдүү оору сыркоолор менен күрөшүүдө алек болуп жатса, бийликтегилер эч нерседен кабары жок, жомоктогудай сонун үйлөрдө кам санабай жашап келет. Мисалы 1997 жылы о дүйнөгө кайткан Заир мамлекетинин диктатору Мабуту. Мабуту өзүнүн чачын кыскартуу үчүн ар бир айда Франциядан атайын чач тарач жалдачу. Ошончо алыс жерден аны дайыма самолет менен алып келишчү. Ошол эле мезгилде чынын айтканда бир сындырым нан үчүн күрөшкөн элде кандуу согуш болуп турган эле. Мабуту уяты жоктугунан өлкөдөгү көпчүлүк мекемелерди, баалуу металл жана алмаз чыккан кендерди өзүнө менчиктештирип алган. А кыйналып кедейчиликтен, ачкачылыктан азап чегип жаткан элди такыр унутуп койгон. Мабуту сыяктуу диктаторлор, эгерде адамда ыйман, Кудайдан коркуу деген сезимдер болбосо, акылы сокур болуп наданга айланып калаарынын дааны ачыктан ачык мисалы. Булардын жалпы коом үчүн зыянынан башка эч пайда жок. Аллах Таала мындай адамдардын мүнөзүн